Достор, бул обменкада саат 14төн 50 мүнөт өттү. Доллар 86, евро 93 сом 10 тыйын, рубль 1 228. Ассаламу алейкум, урматтуу биздин каналдын катталуучулары жана алыс жакындан көрүп жаткан мекендештер, саламатсыздарбы? 10-январь 2023-жыл, түштөн кийинки курс валютарды көргөзүп беребиз. Саат 15:00 болоюн деп калды. Достор, биз менен болуп, видеого лайк басып көрүңүздөр. Достор, престиж: доллар 86, евро 93 сом, рубль 1 226, юань 9 сом. Ихсан ЛТД: доллар 86, евро 93 сом, рубль 1 227, фунт 100 сом, лира 4 сом 50 тыйын. Исламик банк: доллар 85 сом 70 тыйын, евро 92 сом, рубль 1 сом 22,5 тыйын, тенге 0,12 тыйын. Эки обменканы бир көрүп алыңыздар. Манистрим: доллар 86, евро 93 сом 10 тыйын, рубль 1 231, фунт 102 сом. Анын жанында доллар 86, евро 93 сом 10 тыйын, рубль 1 сом 22,5 тыйын. Айкүрдү көрөбүз. Бул жерде доллар 86, евро 92 сом 30 тыйын, рубль 1 231, фунт жок. Так, банк байк түшүм: доллар 85 сом 73 тыйын, евро 92 сом, рубль 1 сом 22,5 тыйын. Бай түшүм банк менен видеону аяктайбыз. Сак саламатта туруңуздар. Бишкек шаары, аба ырайы суук, кар жаап атат. Жылуу кийиниңиздер, туугандар. Ой пикирлерди комментарийге калтырып кетиңиздер. Эгер каналда жаңы болуп жатсаңыз, видеого лайк басып, биздин каналга катталып кетиңиз. Ошондо өз убагында көрүп турасыздар. Көпчүлүк бир туугандар катталбай көрөт, ошондо 2-3 саат кийин көрүшүп калат обменкаларды. Ошондуктан катталып көрсөңүздөр, өз убагында көрүп, өз убагында кабардар болуп, өз убагында алмаштырып аласыздар валюталарды.